Алло? Алло, саламатсызбы? Биз банктан чалып атабыз. Сиздин атыңызга бирөө кредит алып коюптур. Кандайча? Мен кредит алган эмесмин да. Шылуундар кантип сиздин атыңызга насыя алышат. Азыр бирөөнүн атынан башкалары насыя алып койгон учурлар көбөйдү. Шылуундар сизге банктан кайрылып жатканын айтып, атыңызга насыя алынып калыптыр. Кайтарышыбыз керек, болбосо төлөп каласыз деп чалышат. Алар көбүнчө WhatsApp аркылуу видео байланыш менен өзүнүн жүзүн көрсөтпөй чалып, кадимкидей сизге онлайн капчыкка кирүүнү, жүзүңүздү көрсөтүп, паспортуңузду сүрөткө тартууну буйруйт. Сиз билсеңиз керек, онлайн насыя алып жатканда дал ушул маалыматтар гана керек. Айтмакчы, алар профилине кайсы бир банктын логотипин коюп алган болушат. Анан сиз жеке маалыматыңыздын баарын берип койгондо номериңизге келген сыр санды сурайт. Бул учурда шылуундар сиздин атыңыздан жүзүңүздү, паспортуңузду колдонуп насыя алып бүткөн болот. Сыр сөздү колдонуп онлайн капчыкка кирип, сиз кайрадан ага киргенче кредитке берилген акчаны которуп алышат. Мындайда алардан кантип коргонуш керек? Бизден 5 жөнөкөй кеңеш. Сизге банк кызматкери эч качан видео байланыш аркылуу чалбайт. Аларга жооп бербеңиз, же болбосо сиз дагы камераны жаап алыңыз. Себеби экрандагы сүрөтүңүздү кыркып алып, кийин аны алар терс максатта колдонушу мүмкүн. Сүрөтүңүздү да эч кимге жибербеңиз. Документиңиздин сүрөтүн эч кимге жибербеңиз. Эгер алар сиздин паспортуңуздун, айдоочулук күбөлүгүңүздүн сүрөтүн сураса, анда этият болуңуз. Себеби аларга онлайн насыя алууда жана башка аракеттерде дал ошол документтердин сүрөттөрү жана андагы данныйлар керек болот. Чалууларга дароо ишенгенден мурун анын расмий номер экенин текшериңиз. Мисалы, банктар, расмий мекемелер мобилдик номер менен чала беришпейт. Ар банктын расмий сайттары, ал жакта байланыш номерлери бар. Ошол номерлерге байланышып, сизге мобилдик номерден чалып жатышканын айтсаңыз, адистер анын чын жалганын дароо эле текшерип беришет. Дагы бир кеңеш: шектүү шилтемелерди эч качан ачпаңыз. Алдамчылар расмий банктын ресурстары турган жасалма веб-сайттарга алып баруучу SMS, мессенджер же электрондук почта аркылуу жасалма шилтемелерди жөнөтө алышат. Мындай сайттарга эч качан жеке маалыматыңызды киргизбеңиз. Сыр сөздөрдү ачыкка чыгарбаңыз. Банк сизден телефон аркылуу чалып же кат жөнөтүп сыр сөздү айтып коюшуңузду эч качан сурабайт. Эгер аны сурап жатышса, демек ал шылуундар.